Күн мурун интернет провайдерлердин бири Твиттерге төмөнкү катты жарыя кылды. Нур 16 аттуу катталуучу Байланыш мамкомитети Октябрь райондук соту менен биргеликте Твиттерде жабуу аракетин көрүп жаткандыгы тууралуу билдирет. Катты чыгарган аккаунт соттун чечимин жарыя кылган жок. Айтымында документке купуялык гриф коюлган. Бул Твиттерде чоң талкууга айланып, колдонуучулар ар кандай маалыматтар менен бөлүшө башташат. Ооба, ушундай катты бул жакта бирөөлөр да жазып беришти. Расмий түрдө кенен жооп берүүнү суранышкан. Бердик, ал жакта YouTube тууралуу дагы сөз болуп жаткан. Азыр тынчып калышты. Соттор маселени билбегендиктен этиятсыз бардыгын жаап салат деген коркунуч бар. Маалыматтык технологиялар жана байланыш мамкомитети Твиттерди блокка салуу боюнча маалыматты четке кагууда. Болгону Твиттердеги айрым гана экстремисттик жана террористтик баракчаларды өчүрүү тууралуу сөз болуп жатат деп Акипресс агенттигине билдиришти. Буга чейин Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын бүтүмүнүн негизинде Твиттердеги 19 аккаунтту экстремисттик жана террористтик деп таануу боюнча октябрдык сотко кайрылган. Белгиленген аккаунттар Аль-Каида, ИГИЛ жана башка тыюу салынган кыймылдарга тийиштүү деген чечим чыккан. Ошол эле учурда Твиттер диний пропаганда жүргүзүү үчүн ыңгайлуу аянтча эмес дейт айрым колдонуучулар. Негизги аудиториясы жогорку билимдүүлөр, бизнесмендер, эксперттер, саясатчылар жана өкмөт өкүлдөрү. Болгону жергиликтүүлөрдөн 500'дүн тегерегинде эле киши отурат. Пропагандага оңой баш ийбеген, позициясы калыптанып калган адамдар. Кооптонууну диний радикалдар эмес, жогорку эшелондорду тегеректеп жүргөн адамдардын аккаунттары жаратышы мүмкүн. Чын маалыматтарды калп аккаунттар аркылуу чыгаргандар көп. Мен Твиттерде билем 2-3 кишини ушул өзүнүн атын жашырып отурушат. Бирок мында туура нерселерди жазат. Кээде бул маалыматтары туура келет, кээде пикирлери, прогноздору туура келет. Бирок аны ким экенин билбейсиң. Бул Твиттерде эң эле табышмактуу аккаунттардын бири. Насавик деген каймана аты менен дайыма саясий темаларда жазат. Ар кандай окуяларга саресеп салып, божомолдорду берет. Мисалы, бүгүн расмий жарыяланбаган өкмөттөгү кадрдык өзгөрүүлөрдү эч ак эле байкап койгон. Адатта жумукалар ушундай сыяктуу аккаунттардан чыккан маалыматтарды тактап киргенде көбү чын болуп чыгат. Ишкерлерден бирөө чыгарган ушундай фейк аккаунт менен көчмөндөр оюнунун акча суроп атат деген баракчаны. Кийин ал министрликтен чынында эле такталган. Ооба, ошондой өкмөт айрым ишканаларга, мамлекеттик эмес мекемелерге, компанияларга ошо жардам иретинде кат жөнөткөнү. Ошону фейк аккаунттар аркылуу чыгарылган. Ошон үчүн айрым учурда ошо фейк аккаунттар отуруп мындай эмелерди чыгарышат. Чындык маалыматтарды, бирок бардыгысын чындык деп кабыл алуу кыйын, себеби саясий оюндар айтып өтпөдүмбү? Саясий жүрүштөр саясий оюндарда. Учурда маалыматтык технологиялар жана байланыш мамкомитети күч органдары менен бирдикте экстремисттик гана 19 аккаунттун үстүндө иштеп жатканы маалым. Аталган баракчаларды жаба албайбыз деген интернет провайдерлердин жообунан кийин бүгүн маморгандар башка жолдорун издешүүдө. Ан үчүн Твиттердин түздөн-түз администрациясына сунуш жөнөтүш керек. Жеңишкүл Шабданбекова, Рустем Райымбеков, Элдияр Бектемиров, Апрель телеканалы.